Жалпыңыздарға салам алейкум, машина кейзи каналына қош келіңіздер. Жаңадан көріп отқандар, Ош шаарынын жапалак унаа базарындабыз 25 август 2024 жыл апта күнгө жекшембе. Аба ырайы +34 градус болуп жатат. Саат күнүз саат 2 болуп калды. Бул видеодо ошол Hyundai Porter унааларын көрсөтөбүз, анан Kia Bongo Porsche пассаларды тартканча кетебиз. Албетте баасы такталган унааларды көрсөтөмүн. Бул жерде ушул Hyundai Porter'дан баштасак, 2000-чи жылы чыгарылган, мына баасында жазып койгон экен, эси жакшы 560 000 сом. Кеми бар, дыйкан дын унаасы экен да. Алып сатар эмес. Нарашка, багажнигі бар. Негедир байланыш номери жазылбап тур маалымат кагазында. Мына көрүп коюңуздар. Так. Дайыма билесиздер, мүмкүн болсо эң жогору жагынан баштайм. Бул жакта ушундай азыркы сөзүмдү айткандай дыйкандар көбүнчө туруп калат, анан баасын бир аз арзаныраак айтышат. 1997 жылы чыгарылган, 550 000 сом. Нарашка жокпу экен? Нарашка жок дейт. Анан бул жерде дагы бир портери. Портер баягы биринчи муундагы окшойт а. 1994-24 дизель 350 000 сом. Мына ушундай. Кош дөңгөлөктүү эмес экен айтмакчы. Кеми бар дейт. Боло турган канча деп коюлу анда? 300 000 берем. Жакшы. Жакшы, сураса 300 000 сомго берип берем деп. Айтып атат ээси, Hyundai Porter 1. Нарашка бар. Борттун ичинде жыйылып турат. Кабинанын ичинде дагы багажнигі бар. 2000-чи жылы чыгарылган, 650 000 сом. Паузага басып, кимиңиздер кызыктансаңыздар, ошо телефонун терип, толук маалыматты эсинен сурап алсаңыздар болот. Дагы бир Porter 1, нарашка бар, 2003, 600 000 сом. Ушундай баасын жакшы жазып коюптур. Ушундай жазып турса аябай жакшы көрүнүш болот болчу. Так, дагы жүрө берели. Бул жерде дагы бир ээси отурат, сурайбыз. Нарашка багажник бар. 2000-чи жылы чыгарылган. Канча болду баасы? 600 000 сом кеми бар. Бул Porter 1, спальный бар, нарашкасы бар. 1997 470 000 сом. Анан мындаки дагы кызык маалыматы, алмашуу жолдору дагы бар деп жазып койгон. Кош дөңгөлөктүү. Так, бул Porter сурап көрөлү. 2002 жылы чыгарылган. Porter канча деп атасыңар? Канча деп атасыз? 650 000 сом. 2002. Kia Bongo 3, будка. Муздаткычы барбы? Көрөбүз, сурап көрөбүз азыр. 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 28, 600 000 сом. 553 05 32 33 номеринде. Немеси барбы? Холодильниги барбы? Термобудка эле. Так, бул жерде отуруштарынын жылуутуусу бар. Анан кондиционер бар. Так, бул жерде Porter 1, нарашка өзү негизи жок экен. Бай тешикчелери жок көрүнбөйт. 2000-чи жылы чыгарылган. Канча деп атасыз? Акчасын? 650 000. 552 17 17 51 номеринде ээси. Так, бул Porter 1
1997 550 миң сом. Ушу баасын жазган сатуучуларга бир лайк басып коюңуздар. Аябай жакшы. Ушинтип эле жазып койсо аябай жакшы көрүнүш болот. Бул жакта дагы мынакей баасы жазылып турат. Бир аз өзгөрүштөр бар, жакшы. 2006 520 миң сом. Бул дагы бартуу коштон келектен эмес экен. Аябай жакшы. Бул да портердин баасы жазылып турат. Мында көрдүңүздөр, ээси жок, бирок мындай жазып коюп кетсе ошол эле ала турган адамдар дагы карап, капчыгына ылайык болсо сүйлөшүп көрүп кете беришет. Телефон чалат ээсине. 2000 жылы чыгарылган, 650 миң сом. Спальнийи бар, нарашкасы көрүнбөйт, кабинанын үстүндө багажнигі бар. Андан кийин бул портер 1 ээси отурат. Канча деп атасыңар? 650 миң сом. Нарашка, багажник бар. Портер 2 133 CRGI 2018. Так, баасын сурайбыз. Канча деп атасыңар? 950 миң сом. Электро күзгүлөр колго тие турган баасы 950 миң. 3 жылуутуу тең бар. Күзгүсү отуруштарында жана рулун өзүндө жылуутуу бар. Анан рулу дагы заводской кожада. Коробкасы 6 ступка механика, антизанос бар, кондиционер бар. Болду. Ушундай портер 2. Портер 2 дагы жакындап калдык, кезек келет азыр. Экилерге. Так, бул портерди сурайлы. 2001 портер 1. Баасы канча болду? 700 миң сом. Ага. Мына көрүп турганыңыздар, нарашка, багажнигі бар. Бул портер 2000 жылы чыгарылган. Баасы канча болду? 630. Ага. 630 миң сом. Портер 1 2000 жылы чыгарылган. 650 миң сому окшойт. Ошондо үстүнөн экинчи баягы суммада жазылган саны жазылып турат, кайтара оңдолуп. Портер 2 машина кейжи. Бутка муздаткычы менен жаңы алып келинген. 2018 13 миң доллар. Корейский видео регистратору бар. Кореяда дагы мындай эт азыктарын ташып жүргөн окшойт, а? Жакшы. Бардык муздаткыч иштейт деп атат. Мынакей муздаткычтын башкаруу модулу бул жеринде. Күзгүлөрүндө жылуутуу бар. Ушундай көрүнүштө. Бул портер сатылбадыбы, портер? Азыр алынды, свежий перевод. Сатылдыбы? Канчага кетти? 828 миңге. 828 миңге мынакей. Свежий перегон деп атат, мынакей. 9 ай болуптур келгенине. 9 ай, ушул жыл эле болуп калды. 23-түн акырында келди дейт, ага. Расамушкасы ошондо деле кымбатыраак төлөнүп алып келинип атат. 3800 долларга. Мынакей уктуңуздар, 3800 доллар. 828 миң сом мынакей. Азыр сатылды деп атат. Жакшы, нарашка, багажник барды, ишке даяр абалда экен. Сатылат кайра дагы. Кайра эле сатылат экен. Болду. Так. Сатылса дагы алган адамга насип кылсын, эми базарын берсин дейли. Так, бул жакта. Портер 1 1999 550 миң сом. Машина кейжи. Самосвал портер 1 жерде турат. 2002 эсин байланыш номери.
Kançada otası var samasalda. Yesi yok bu. Satılıp gitti o. Kançaya gitti. 550 TL, 555, 63'te ortamda. 550 TL, 560 bin günde. Satılıptır bu. Portar, bu açalvayla koyunuzlar anda. Bu kança oldu otat? 700 bin son, 2002. Ömeleri elektron. Так. Görüldü. Dubl kabina. Uçakta. Portar 2, 133 RDI. 2016. Kança da otası var? Milyon? 50 bin son. 1 milyon 50 bin son. Kimi bar dedi. Sizler kança da otası var? 700 bin. Malumat kağası. Ay ay son yeri koyuyorsun lan. Tosu koyuyorsun lan. 700 bin son dedi. Buna gözümün de yazılıp durat. Yazıp olan iken. Günde tos dursun de. Maşına keyici. Şunda koyup koyan iken. Tosup. Так, bu porter. Satıldı o. Satılacak mı? Kança da otat? Bilveymin deyit. Portar ekiler götürüldü. Portar bir de ay ay jaksılı görsettik de böyleyim. Biz buna portar ekiler durgan katar jaktağı karanlılar da. Cönle karanlı koyunuzlar olsun. Kança göttüğün. Şu portarda başlayayım mı? Bunda üstörü seyrek gezdeşet. 2022 Коробка Автомат 557 72 22 18 номерінде. Жол чийин ичинде жүрүү радары бар. Баягында крытый багажник, каркасный тент. Үзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Климатта экен, айдоочунун отуруучунда бир позицияда жылытуу жана вентиляция бар. Рулун жылытуусу бар. Мультируль. Айтмакчы бул жакта круиз контроль да бар экен. Антизанос. Пробеги канча болуп калган? 144 000. Баасы? 18,5 000 доллар. Ушундай порттар. Жүрүп берели. Портер экени сурайлы. Канча болуп атат портер? 980 000 сом. Жаңы алып келинген 2017. Үч жылуутуу тең бар. Коробка 6 ступка механикада. Силер качада отаса? 1 миллион 100 000 сом. Портер 2. Защитный дугасы бар алдыңқы бамперінде. Мынада саячы монитору 2019. Видеорегистратор. Хром ручкалар. Так, электрогүзгүлөр жыйылуу баскычы менен кошо, мультируль, рулю заводской кожада. Анан булда климатта экен. Отуруштардын жылуутуусу бар рулунда, рулунда кошо. Дөңгөлөктөрү дагы протекторлору жакшы абалда. Анан дагы бир портер 2 2020 коробка механика. Радар бар. Так, круиз контроль жок экен, мультируль. Навигация бар болуш керек. Вентиляция дагы бар. Бул ошо мындайки муздаткычтын ошол башкаруу модулу будка муздаткычы менен. Аркаңкы дөңгөлөктөрү все сезонка экен, алдыңкылары жайкы.
протекторлар алтондуку тең жакшы абалда. Портер 2. 2018. 1 миллион сом. Айтмакчы, бутканы канча деп аттың басын? Айтып бол. 1 миллион 350 миң басын айтпай калдым эле. Ушул буна кайрылып бер эле. Андык. Жок. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен да биз портерлерге болгон видеобуздун соңуна келип калдык. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Каналга жазылып электер сөз подписация баскычын басып жазылыңыздар. Ушундай керектүү пайдалуу маалыматтардан дайыма кабардар болуп турасыздар.